Ассалому алейкум, амансыздарбы, ардактуу мусулман бир туугандар, ардактуу Тез Жарыя каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү. Бүгүнкү күн карай жекшемби, 2024 жыл 30 июнда турган учурубуз. Ош Чапалак унаа базарында мына ушундай деңгээлдеги унаалар бар. Азыр сиздерге жүк ташуучу унаалардын түрүнө кирген Портер 2лердин баасын айтып беребиз. Мына ушундан баштайлы, ардактуу көрүүчүлөр. 2018 жылы, автомат коробка, 2.5. Телефон номерлери бул жакта жазылып турат, чалып байланышасыздар. Баасы канча болду? 1 050 000 кам бар эми. 1 050 000 дейт. Портер 2ге өтсөң, 1 050 000, миллион, миллиондун жарымы, только ушул сөздөрдө. Азыр карайлы. Электропакет, простой руль, автомат коробка, күзгүдө орун, рульда жылытуучу система бар экен, монитор дагы бар. Ардактуу көрүүчүлөр, мына ички салонун көрдүңүздөр да, жакшы. Колго тийиши канча болот эми мага? 950. 950. 900гө берип эле тургандай турасызбы, э? Күлүп коесуз да. Тез Жарыя. Могучу сиз беке? 2019 экен жылы. Ага, сизденби? Бул жакта окшойт, э? Сизденби? Канча акчасы? 1 100 000 деп атышыптыр. Демек, мына ушундай баалар. Азыр дагы карайлы, бир катар карап кете береличи. Токтой туруңуздар, азыр мен наркы өтүп кетейин. Ушул жакта унаалардын баардыгынын ээлери болчу эле, бул жакта көпчүлүгүнүн ээлери жок экен, баасына жазылган эмес. Дубль кабинаны көргөзүп берейин. Дубль кабина, Портер 2. Типтроник дейт, номерлер жазылып турат, көрүнүп атабы? 2022, өсүп кетиптир. Ээсинен бул жактан сурап берейин. Ассалому алейкум, ага. Акча болсо канча болду акчасы? 1,5 million so'rayapti, 18 000 so'radi. 1 500 000би, а? 1 500 000 сурап атыптыр. Мына дубль кабиналуу Портер 2, мультируль дейт, алдыңкы орундуктарда жылытуу системаларынан бери бар. Пробег канчага чакырым? 18 000 чакырым жүргөнбү? О, аз го. Родной краска я. Кандай дейсиз? Bo'ldi, bo'ldi. А, бир катар болгонбу родной краска? А, краска болгон экен, кечиресиздер. Болду, болду десе, жакшы түшүнбөй калган турбайбызбы. Могул жактан карай берели дагы да болсо. Силерденби? Одан баштайлы, а? Жүрүң. Ээси ким? Ассалому алейкум. Могу Портерди сиздерге айтып берейин. 2021 экен. 2.5. Телефон номерлери бул жакта жазылып турат. Көрүүгө болот, ардактуу көрүүчүлөр. Акчасы канча болуп атыптыр мындай? Туугандар. Спальный бар. Алдыңкы орундуктарда жылытуучу система, мультируль, электропакет. 1 миллион канча? 1 300 000. 1 миллион 300 миңби? Кеми бар бунун? 400бү? Бир катар кетели, бир катар кетели, а? Могучу? 1 миллион 400 экен. 20 gold. 2020 голдтон экен. Портер экен. Э, номер ичинде, өзүңөрдүн ичинде кылып бересиңерби? Ой, ичинде. 1200 канча дедиңиз? 1 400 000. 1 миллион 400бү? Ikisini arkadan. Bu gol, biraz gol. Болду. Наоборот. Гол, давай, вперед. Гол. Болду. О, молодец. Красавчик. Мына сиздерге көргөзүп коеюн. Мына ачып коеюн. Көрдүңүздөрбү? Кондиционер полный иштейт. Мына тонировка. Тонировканы кааласа чыгарат, кааласа. Кондиционер иштеп аткан учур. Ушул жерге келип алып сиздерге айтып берейин. Мультируль бар, алдыңкы орундуктарда жылытуучу жана ошондой эле кондер дагы бар. Көрүп турасыздар. Камера регистраторчу? Камера регистратор. Мынау киреби, кирбейби ага? Билбейм, окуса керек, ошону карап коюш керек. Демек, полный комплектацияда. Акчасы канча болот дедиңиз? 1 400 000 дедиңиз, э? Мынаны 1 400 000. А булчу? Бул 1 350 000 там. 350. Андан да түшүп бересиз. Ками бар. Голд экен, 2020. 20га ол 9-ай, мына 2021 10-ай. 22, мынау 21. Мына 400 экен. Мына 41. Мына жок, заводской. Түшүнүктүү. А бул жакчы силерге караштуу? Жок. Көргөздүк азыр. Болду, ийгилик. Алдыга карай уланталы, туруктуу көрүүчүлөр. Бизди карап туруңуздар жакшылап. Бул тарапка кирсең, ого, мынау канаттуулар канча болуп атыптыр? Канча болуп атыптыр могулар? Шапатада отуруштур го, 1 200 000 дейт. Номерлерин да, башка нерсесин жазбапты. Сатайын деген ой жок окшойт. Даңгел даңгел акелерге же абаларыбызга, байкелерге өтөлүчү. 2018 25. Акчасы канча экен? 1 200 сиздики ого. Болуп атабы, канча бердиңиздер? Чочуйсуздар го, мындай карап кой, айтпагыла дегендей эле. 950 берейин дептир агабыз. Уктук да баары бир. Мына. Кандай, кантты ага? Тоголок канча? Тоголокко дагы унабайт атабы? А, тоголокко. Дидиңиз тоголокпу? А, мына билип коелук. Что-то бышат окшойт баасы, азыр кичине айланып турсам, э? Алдыңкы орундуктарда жылытуу системалары барбы? А, бар экен. Рульде да бар экен, күзгүдө да бар экен. Спальный бар. Көрүп турасыздар, э? Бир байланышып көрүңүздөр, көрүп жаткан көрөрмандар. Балким, бул сатылып кетет. Бул жерде ээлери бар экен. Кызыгып атыптыр нарака берака. Ага, акчасы канча? Тез жарыя. Канча дейсиз? 1 100 000 экен, 2017. Механика. Акчасы канча экен, ага? Валейкум ассалам. 2019. Сенденби? А, жанагы киши турса. Сен атаң ошентип атпайбы? Соң жакшыбы, амансың, канча болот акчасы? 1 150 000. 1 150 000 болобу? 1 миллионго бересиңби? Жок. Беремби? Мен алып кетейин. Тарс даңгелинен таштайм. 1 100 000гөчү. Болот. Келиштик анда, а? Бересиңби? Ке. Азамат десе. Абалы жакшы экен. Краска болгон эмеспи бул? Билбейм. Билбейсиңби? Ооба. Канча убакыт болду? Атаң саттырып кеттиби? Ооба. Келген ушул Кыргызстанга келгениге бир ай болду. Бир ай болду. 1 100 000гө берет экенсиң, а, деме, э? Молодец. Багылы, красавчик. Мына номерлерге байланыша бересиздер. Кичинекей соодагер энебиз. Күн аябаган ысып аткан учур. 2022 жылы чыгарылган портелди көрөлү, автомат коробка. Акчасы канча экен? 1 450 000. 1 450 000 дейт. Кош дөңгөлөктүү, чүчүктөөсү да ушундай, ички салону электропакет, мультируль, спальный бар. Алдыңкы орундуктарда жылытуу система бар. Рульде да бар, күзгүдө да бар. Камера регистратор жок. Автомат коробка. Баасы демек мынасындай. Кимден экен мынау? Сизденби? Акчасы канчага? 1 100 000 дейт го. Көрүңүз балким. Мында да мультируль, автомат коробка, кошумча каражаттары бар. Автомат коробка, 2018ге. Мына ушундай, ардактуу көрүүчүлөр, күн аябагына ысып кетти. Аппарат ысып жаткан учур. Дагы болсо чыгарылыштарды чыгарабыз, бизди карап туруңуздар. Баамдап дегендей. Жардам берсеңиздер, 09.